Куткаруучунун кесиби дайыма бирдей сызыкта кеткен кесиптерден эмес. Анткени ал кандай гана кырдаалда, кандай гана убакытта болбосун, кызматтык милдетин так аткарууга туура келет. Өрт өчүрүүчү жардамга муктаж адамды куткарып, өрттөн сактап калган болсо, албетте бул анын жеңиши. Айрыкча элден ыраазычылыктарды уккандан өткөн сүйүнүч да сыйлык да жок, дейт каарманыбыз. Ысык-ысык сууна карабай элди куткарып, ушинтип мен иштеп жүрөм. Адамдар кутай кеч жала адамды куткарып жүрдүм. Бул кеш өзүнө жагат. Өзү ушу кешти мен тандалдым, мен ушу кешти бар жерде өзүн кылып, балакан жасы мен куткарып чыкканбыз. Бир бек мен иштегеним 30 жылдан бери жерде. Дээрлик 30 жылга жакын убакыттан бери бир шаарда бир кызматта барандуу иштеп, кесиптештери менен сылык мамиледе жана өз ишин сүйгөн өрт өчүрүүчүнүн күнүмдүк жумушу мына ушундай демде башталат. Мекемеге келген ар бир кызматкер сыяктуу ал дагы алгач медициналык кароодон өтүп, чакырууларга чыгууга, кызматын аткарууга ден соолугунун даярдыгы көзөмөлдөнүп турат. Биз ар дайым күнүгө жаңы келген каралдын давлениясын, температурасын, ден соолугун текшеребиз. Бул биз бүгүн көрсөтүүчү куткаруучу Заликов Талайканын давлениясы жакшы, 120-80, температурасы жок, ден соолугу чың. Бүгүн сиз кызматты алып бара аласыз. Ишиңизге ийгилик. Жумуштун арасында техникалык коопсуздуктарды сактоо, кырсыктар катталган учурдагы эрежелерди туура так аткарууга үйрөтүүчү адистиги боюнча кошумча билим алышат. Белгилей кетсек, 2021 жылда Кызыл Кыя шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өрткө каршы кызматы 49 өрт кырсыктарына катышып, олуттуу кесепеттердин алдын ала алышты. Ыкчамдыкты талап кылган бул кесиптин түйшүгүн, жоопкерчилигин андай эмгектенген Таалай Аликов сыяктуу өрт өчүрүүчү куткаруучулар жон териси менен сезип, кырдаалга дайыма даяр турушат. Аликов Таалай бизде мындайча айтканда көп жылдан бери, дээрлик 30 жылдан бери эмгек кылып келет. Өзүнүн кесибин сүйгөн мыкты адис десем да жаңылышпайм. Себеби көп жылдык тажрыйбасы бар, көп жылдык эмгеги бар. Бул өзүнүн жумушка болгон, өзүнүн кесипке болгон сүйүүсү, өзүнүн кызыкчылыгы бүгүнкү күндө жакшы. Таалай Аликов куткаруучу ишинде алдына ат салдырбаган, кырсык учурунда кырдаалдан чыгып кетүүгө жол тапкан, дасыккан адис деп белгилешет аны менен чогуу эмгектенгендер. Өрт учурунда куткаруу иштерине барганда дагы активдүү, өтө шамдагайлык менен кыймылдайт да. Мынтип айттырбай, өзүнүн кызматын жакшы билет, өзүнүн функционалдык милдеттерди деп коебуз, ошону так тыккан аткарат да. Өз ишине өтө жоопкерчиликтүү мамиле жасайт да. Бул киши ушундай табигатынан ушундай шамдагай, тыккан, өрт өчүрүүчү, куткаруучу болуп эле туулган окшойт бул киши өзү. Кырсык кашкабактын ортосунда дегендей, өрт өчүрүүчү кызматына күтүлбөгөн чалуулар келип калышы толук мүмкүн. Азырда нөөмөт бөлүмчөсүнө чалуу келип, шаарда өрт чыккандыгы тууралуу маалыматты кабыл алган нөөмөтчү коңгуроону басты. Ал эми өрт өчүрүүчүлөр кырсык катталган жайга карай бет алып, өз милдетин аткарууга жөнөп жатышат. Алардын арасында көп жылдан бери өз ишин сүйүп эмгектенип келе жаткан Таалай Аликов да бар. Алтынай Шайбидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.